Өмүрүңөрдө биринчи жана эки, биринчи жана ушу арзыбаган паласыбызды тапшырып коелу дедик. Алдык, үйдөн алып чыккан жокпуз. Ким айтты үйдөн алып чыкты деп? Сүйлөөчүлөр болсо, тезирээк келип сүйлөп алыңыздар. Светибиз дагы өчөйүн деп калды окшойт. Сүйлөгөн баягы сүйлөшүп келишти эле, ошо договорубузга бир болсо жетейин деп калды. Кааласа сүйлөөчүлөр тез тез келип сүйлөп алыңыздар. Анда эмесе азыркы сөз кезекти Зайырбектин аяш үкөлөрүнө беребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу эки жаш жана калдайлыктар. Аяш акам Зайырбек, жеңем Самара, силердин бүгүнкү өмүрүңөрдө биринчи жана эки, биринчи жана акыркы болуп жаткан үйлөнүү үлпөт тоюңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошондой эле сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, арчадай жаштык, музыкадай шаттык жана аяш акаларыңыздын артынан ушу арзыбаган паласыбызды тапшырып коелу дедик эле, ошого уруксат берип койсоңуздар, а? Кана эмесе музыканы коштосун да, маэстро. Мен силерге ырдап берем. Кана эмесе, эркектер, кеттик. Жана подарка тапшырсам, бир бети жок неме экен, кол чаап койбодуңар, э? Нак пулга эле алдык, үйдөн алып чыккан жокпуз. Ким айтты үйдөн алып чыкты деп? Кана эмесе эки жашты, анан 77лерди ортого бийге туркменский музыка. Ким жакшы түшсө, үйгө барып тынч уктасын. Ey.